Менен Майнкрафттын экинчи сериясы. Биринчи сериясына балыкка кетип атканбыз. Эми биз экинчи сериясынан балыкка барайын деп чечтик. Анда эмесе видеону баштайлы. Так, мен азыр досума барышым керек. Так, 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 досум. Бул ким? Бул мен. Балыкка барабыз дедик эле. Смена погоды на ясную. Биз балыкка баралык дедик эле. А, барайлы. Мени тонап кетишти. Эмне болду? Менин балыкаларым жок. Кандайча? Кимдер тоноп кетишти? Билбейм, баз анда алып келе берейин мен. Анда акчасын төлөп койгом. 64 алмаз. И, мунусу жаман болуптур. Ким уурдаганды билишибиз керек. Менин монстр Ниван Аякта каякта? болчу магазин. О, чоң магазин ойнакты эле го. Так, мына чекеден кете берейикчи. А, мына көк магазин, маркет. Бусуга жолугуп коюш керек. Бул жакта. Мен билесиң да, мен төлөдүм эле го, досум. Төлөдүң, ооба. Анда биз эчтеке албадык. Эртең менен келебиз азыр. Мен Погода жакшы, погода жакшы. Мен сенин үйүңө сандыкка салып койгон болчумун. Мен маусум машинам. Сенин мен баягыла балыкка алып бара турганын сенин сандыгыңа салып койгом. Мен азыр машинамды даярдап турайын. Балык кандай бул? Балыкка баргыдай вещилерди сенин үйүңдөгү сандыкка салып койгом. Аяка мен Жигули менен барам. Кайырмак, анан кайык алып койгом. Ана топор. Топорду алайын. Ооба. Э, дагы менин дагы капсомум калды, 20 теңгем калды. Жок. Жок, сен 65 дедиң го. Жок, сеникин кантип тоноп кеттиң? Мыягыңды култайып элең го. Салган болчумун. Кандайча меники жокпу? А, ошо мен сени менен көрүп алыптым да, мен өз үйүмө салгам да. Дагыбы? Жок, мен өзүңкүн үйгө салгам. Так, сандык, сандык. Жок, сеники жок экен, менин өзүмдүкү эле бар экен. Меч, калкан. Аякта зомбилер чыгып калат деп. Сандыкка салып коюп. Будан биз подвал жасаш керек экен. Так, Анда мен барып сатып алып келейин. Биз Досум, кайык барбы? Бирөө гана бар экен. Сага азыр жасайм. Жасап турчу. Бизге палка керек. Андан кийин Мына кая салып туруш керек эле машина. Всё, даяр сен кайыгың. Учуп. Эмне шыңырай оталган эди, Эчтеси. Салмак калбапты. Кетелиби? Мага кайык жок. Кайык менде бар. Эко. Каймак жок экен да. Албадыбы? Албапты. Албаптыр, жакында келет эми. Кайырмакты жасайлы. Э, көл жактан балык tutпайлыбы аяктан? Кайырмак чыгып калышы мүмкүн. Макул. Анда зомбилер болгондо пауктун денесин алат элек. Паук сөзсүз чыгат. Бас, анда сеники менен. Биз кетели. Биз кеттик. Аяктасың. Мына тур. Жок, мен жөн эле барайын. Мага көрүнбөй атат. А, бас анда мен жарым жолдон токтойбуз ойнакка барганда. О, жок. Наркы машина менен. кете албайбыз. Ке, түштүк. Бас, анда кайык менен барайын. А, түшүп кетейин дедим. Биз көл жакка барабыз. А, сонун. Көл жактан любой нерсе чыгат. Токто, менде оң жакта каймак бар болуш керек эди. Все, мен бизге баралыбы? Бас. Көл бул жакта эмес, көл он ал жакта. Анан сен анда ушак менен бара бер, мен жактан барайын. Сен анда кайыгыңы бул жакка коюп койдум. Каяка? Мына. Мага келип берип койчу. Макул. Мага берем, мен жактан. Жок, аны арканы жакка коюп коер, ошо аты менен барам мен. А, ошо койгон жакка коюп кое берейин. Өзүм таптым ким келгенин. Ким? Мыякта казып чыгып кетишти. Ой, жанагы да. Сен беришилериңди эмне кыласың? Так, сен, мен көл жакка бара берейин. Мен мага эртерээк келип кой. Сен бирге чыктык. Менен барам. Кайык кереги жок. Наркозду кантип өтөсүң? А, чекелер менен кете бересиң да. Ат менен барам. Жок, бул жакта. Ушуну аркылуу бул жакка. Так, биз бул жакка жайгашабыз. Бул жер жакшынакай эле жер экен. Так, о, ушул жер болот, мына жер болот. Эмелерибизди коюш керек. Эрке атым. Токто, досум, каяктасың? Ошол суу менен кете беришиң керек. Мен наркозго өткөн жолду таптым. А, анда келе бер, келе бер. Наркозго өт сен дагы. Мен бул жерде даярдап атам. О, бул жерде деле суу бар экен, достор. Бул жакта эле балык тутса болот. Бирок мен сени көрбөй жатам. Так, бул жака балык тутуп көрөйүнчү. Азыр мен бул жер менен балык тутуп көрөйүнчү. Анан мен сени көрбөй жатам. Ошол суу менен кете беришиң керек жанагы. Ушул үчүн жана же сүзүп келесиң. О, достор, балык келди. О, балык. Досум, мен жака келсең, Эмне үчүн? ушул жакта наркозго өткөн жол бар экен. А, мен уже сенен алысмын да, эми качан жетемин? Үй жака келе бер. Кайра келиш үчүн мага. Жок, аны жип менен тартып алыш керек. Же мен кайра барышым керек, же кайра келейин ошондо. Жетпесек, түн бак болот. Мына менен барсак сонун да. Жакшы. Мындай мындай. А, мына, сен бул кыйла келип калыпсың. Кел мен жака. Атың ташташың керек, сен менин аркама, кайыгыма отурасың. Көрдүм. Атымы кантип алдың? Атың. Ат бул кайыкка отуруп алды. Атым менен. Болду. Бизге жип керек болгон. Сен Болду. кое тур. Атты бир жерге коюп коюш керек. Эй, ат кетип калды. Бас, сенде кайык барбы? Кой тур, кой тур, кой тур. Сен ушинтип атты жүктөй бер. Сен айдайсыңбы? Мен атка отурайын. Сен айда, мен атка отурайын. Анда түшүп тур. Кантип? Түшүп турсаң, бир жерге чекеге токтошуң керек. Токтоп, ушу кайыктын жүргүзүшү башкача экен да. Азыр мен бир Оп. Ой, ала турдум. Сен атка отуруп алсаң? Отурдум. Кеттикпи, болду? Ооба. Кеттик анда. Жакын эле жерде. Жайгашып. Так, биз Болуп отурабыз. Жок, каякта? 1 күн аз болуп калат. 5 күн, жок, 3 күн отура берсек болот. Yani көлдө жалгызсам болобу? Аякта факел керек болгон. Жок, мына аба ырайын. Жок, жамгыр жаасынбыз, эчтеке эмес. А болгону палатка жасайм ошондо. Палатканы жасаш үчүн мага койдун жүнү керек. Жок, койдун, анда менде бычак алып. Кой издейбиз ошондо. Алтын менен кой издеп келем мен анда. Жок. Болду, досум, ушул жерге токтой бер.